갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 받아왔거나 заказ кылдым на гейм гүрүң түстү на каталогта сүрөтү бул бежевый түсүндөгү водолазка. Водолазка из рельефного трикотажа, вискозадан, смешанная вискоза с начесом внутри дейт, прямой крой, классическая длина, длинный рукав дейт. 75% вискоза, 20% полиэстер, 5% эластан. И на жерде размерлер турат. Мен өзүмө элка размерин алдым. Элка размер бул 46-48 туура келет. Мен 46-чы размер болгондуктан кичине кеңирээк болсун деп ушул 46-48 алгамын на элка. Эл. Бул водолазканы кийип көрдүм, кийип да сүрөтүн жөнөтөм группага. Мага жаккан жерин, жакпаган жерин да силерге айтып берейин да. Мынакей мындай түстөрү бар. Карасы шоколад деген түсүнөн алдым. Мына шоколад деген түсүнөн каталогда кандай түс болсо ошондой түс болуп келди. Азыр мына экранга эмеге бир аз каталогтун түсү өзгөрүп турат, бирок ошондой түс экен. Мынакей лиловый түсү бар, мокко мына кыздын түсүндөй, милитари жана синий көк түстөгү ушундай водолазкалар бар. Бул водолазкалардын ичинде начосу бар десе, так мындай чоңураак жерден көрүңдөсүңөр, мына леггинси да, мына кыздардын кийип турган водолазкалары, мына ушулар бар ушундай начосу менен. Эмнеси жакты? Жакасы мындай кең, прям мойнунду аябай кысып турган водолазкаларды кие албайм мен. Анан могул жерде бош турган да мага аябай жакты, жана чыпташып жармашып калбай бош турат да. Өзүн кийсең кеңири шым менен, юбкалар менен кийип кете берет турган. И узондогу дагы ыңгайлуу экен, шымдар менен кеңири кийип кышында мисалы калың кийимден куртканын пальтонун ичинен кийип алсаңыздар болот да, жакалары аябай сонун кеңен экен. Мынакей ушундай түстүү водолазкаларды көрсөңөр болот. Анан бул водолазканын жеңи кеңири узун экен, мага дагы бир аз узунураак болуп калды, бирок кандай деле билине бербейт. Ичи, азыр ичин көрсөтөйүн, ичи менин начосун аябай калың, чоң эле, көп эле начос болот деп элестеттим эле. Начосу аябай эле аз экен, андай деле начосу деле билинбейт, бирок начос деп айтылбайт деле десем деле болот. Бул мен мындан да калың начос элестеткенмин, бирок ушундай болуп келди. Эми жанагы водолазканы өзүн эле кийип, сыртын эч нерсе кийбей кийип кеткенге ыңгайлуу болсун деп ойлодум эле, бирок андай эмес экен. Бирок ошентсе да жумшак ичи. Анан мынул жерде мындай кагаз турат, и бул кагазында жазган нерсесин мен көрүп аябай таң калдым, аябай сонун маалымат бериптир. Мына жерде көрсөңөр, бул жерде биринчиден 30 градус температурада жууш керек, то есть өтө ысык сууга жууганга болбойт, себеби боего чыгып кетиши мүмкүн. Үтүктөгөндө 150 градустан жогору үтүктөбөйбүз, отбеливать эткенге болбойт, жана отбеливающий стиральный порошокторго, пятна водителерге салганга болбойт. Сыкпаш керек, сыкпай этият кылып кургатабыз. Жанагындай химическая чистка, химчисткага бербейбиз, жана барабанда сушить этпейбиз. Анан бул жандар жагында дагы жазуусун көрүп, мен ушул жерин көрдүм дагы, азыр силерге ушуну көрсөтөйүн. Мынакей бул жерде жазылып турат да: темные цвета стирать отдельно дейт. Демек жана түсүн, бул түстөгү кийимдин түсү чыгып кетиши мүмкүн, краскасы. Замачивать эткенге болбойт, то есть жанагындай чылап жүйбүз го, чылап коюп бир убакыттан кийин анан жүйбүз го, андай кылганга да болбойт, сразу жууш керек, себеби бул материалдын түсү чыгып кетет. Анан астында мына ввиду характерных особенностей материала изделия возможно его скатывание в шарики. При скатывании не следует тянуть и отрывать скатившиеся шарики, а удалять их при помощи небольших ножниц либо приспособлений для удаления катышков. На ушунсу жактымага аябай мындай сразу эле ачык эле жазып койгон, бул водолазка жанагындай түлөп кетет деген жери бар. И түлөгөн жерлери, эгер түлөсө аны жуубайсыздар, аны этият кылып кичинекей кайча менен же атайын ушундай катышканы тазалай турган приспособлениялар менен тазалап койсоңуздар болот деген жери бар. Бул мага вип менен, мен вип консультант болгондуктан мына жерде азыр баасын көрсөтөм, фокус болбой атат. Мына 543 сомго келген үчүн мынакей
543 сомга келген үчүн бул водолазканы мен калтыраам. Мен VIP консультант болгондуктан мага ушундай 70% скидка менен кийим алууга мүмкүнчүлүк берилет. Так что бул водолазка калды, размеры туура келди. Если заказ кылам десеңиздер, бул түлөйт экенин эсиңиздерде болсун. Түлөсө и бул түлөйт экен, начар экен дебеңиздер. Өзү ушундай түлөй турган, эмеси материалы ушундай бир аз түлөп кете турган материалдардан экен.